Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз буга чейин бийликтин ар түрдүүсүн көрдүк эле, ар кандай чабалдыгын, ар кандай абийирсиздикке баргандарын көрдүк эле. Бирок мынчалык төмөнгө түшүп кеткен, мынчалык баягы арам жол менен, ыплас жол менен өзүнүн же болбосо кээ бир баягы оппозициялык маанайдагы партиянын колдоочулары менен, активисттер менен, адилеттүүлүктү айткандар менен мынчалык төмөн деңгээлде, мынчалык абийирсиз күрөшүүчү бийликти көрө элек болчубуз. Көргүлүгүбүз бар экен, муну дагы көрүп атабыз. Эмнеге мен мындай деп айтып атам? Себеби кечээден бери биздин Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын колдоочуларынын жеке номерлерине баягы бизди Билайн жана башка операторлордон номерлерине катталган WhatsApp группалары болобу, башкасы болобу, ошолорду взломать этип кирип, баардык бүтүн кыргызстанчылардын колдоочуларын азыркы могу шайлоо өнөктүгү жүрүп атканда баягы группалар түзүлүп, баягы үгүтчүлөр, башкалар бири бири менен байланышып туруучу группалардын баардыгын өчүрүп, анан кээ бир жерлерде аябай баягы адамдардын номерин взломать этип алгандан кийин алардын атынан жаман постторду жазып, аябай абийирсиз сүрөттөрдү, жаман сөздөрдү, уятты сөздөрдү жазып, аябай 2 күндөн бери бизге ушундай бир болуп көрбөгөндөй ыплас кысым болууда. Анан муну азыр биз сиздер менен ошол кээ бир активисттердин өздөрүнө байланышып, эмне болуп атканын мындай сиздерге толугураак маалымат бергенге аракет кылабыз. Эмнеге муну бийлик жасап атат деп айтып атабыз? Себеби эгер муну ушул жогорку жактан бирөө жасабаса, жөнөкөй хакер же башка бир адам Билайндан же болбосо Мегакомдон алынган номерди, сим картаны кимдир бирөө алып ала албайт. Муну жогору жактан ошол номерлерин алып алып, мисалы, сиздин номериңиз болсо, ошол эле номерди башка бирөө немеден алып алып атат. А номерлер деген адамдын паспортуна катталат, ал жеке мүлкү. Бирок ошону бул жактан кайра дубликатын чыгарып алып, ошол номер менен кирип алып, анан ошол номерге байланган соц тармакта кандай аккаунт болсо, ошонун баардыгын талкалашып атат. Көрүп атасыңар, 2 күндөн бери соцсеттерде биз туура эмес маалыматтарды чыгарып аткан жерибиз жок, биз туура маалыматтарды чыгарып, бирок 2 күндөн бери бир эки адам менен токтоп калабы деп күттүк. Жок, андай эмес, бул уланып атат. Азыр ушул убакта да уланып атат. Мүмкүн, Асаминдиндин, мүмкүн, меники азыр очередьке тураттыр. Себеп дегенде, бизге жетише элек. Булар эмне үчүн кылып атат? Биз түндөн бери уйку жок баардыгыбызда. Биз группаларда сүйлөшүп, ар бирибиз менен жеке жактарда сүйлөшүп, биз маалыматты аябай тактаганга аракет кылдык. Биз таң атканды, иштөө убактысын күттүк. Ошол компаниялар саат канчада ачылат офистери, компанияларга барсак, эмне деген жоопторду берет, биз ошол боюнча таң атканга чейин күттүк. Барышты балдар. Офистеги болгон маалыматтар боюнча балдар өздөрү маалымат берсин, бизде маалымат бар. Таң калыштуу, 30 жылда мындай болуп көрүп болуп дагы и болгон да эмес, ушундай эле айтабыз. Азыр биз Оштогу биздин активист жигиттерибиздин бири Улан Адышевке чыгабыз. Достор, биз азыр байланышка чыгып, ошол балдар менен, өздөрү менен сүйлөшүп, өздөрүнө ооздорунан угасыздар. Бизде бир эле адам эмес, эки эле адам эмес, үч адам эмес, достор, бул чекеден келатат. Активдүү биздин колдоочулар, активдүү. Улан, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Бизди угуп атасың да жакшы эле? Угуп атат. Меники угуп атам? Ооба, сеники аябай жакшы угулуп атат. Сен азыр түз эфирдесиң, Улан. Айтсаң, силерде кандай көйгөйлөр болуп атат ушул баягы неме номерлерге чабуул боюнча, сим карталар, номерлер, аккаунттарга чабуул боюнча? Негизи мен бул нерсени ошо бир күн мурун байкагам. Мен өзүмдө эмес, ошо социальный сеттерден ошол биз тааныган адамдардын ошондой, мындай, кандай десек, чабуул болуп аткан жөнүндө көргөм да, скриншотторун, сүрөттөрүнчү. Анан бул мындай масштабтуу бир өлчөмдө болот деп күткөн эмесмин. Бүгүн отурганда мен өзүм башым көрдүм. Сосын Ватсапта ошол атайын, орусча айтканда, попытка болду да, баягы взлом кылганычы. Анда коддор келип атты, анда ссылка сыяктуу нерселер келип атты. Биз бир жакшы жагы, бул кечээги болгон окуядан бир сабак алып туруп, андай эки баскычтуу, үч баскычтуу атайын мындай нерселерди орнотуп койгон элем да, ошондуктан балким жардам берди деп ойлойм. Кыйынчылыктар ошол кандайдыр бир башка бир ыкмалар аркылуу биздин мындай социальный сеттеги же болбосо ошол эле Ватсаптагы биздин аккаунттарга кирүү мындай кандай аракеттер болду да. Улан, кандай ойлойсуң, кантип бул нерсени жөнөкөй хакерлер жасай алышы мүмкүнбү же бул биздин номерлерди эле операторлордон дубликатын берип атабы кимдир бирөөлөргө? Биринчи сурооңуз, жөнөкөй эми муну көрүнгөн адам жасай албайт, бул түшүнүктүү эле нерсе, анткени бул оор нерсе да. Бул ошо мындай дүйнөлүк деңгээлдеги компаниялар, ага сөзсүз түрдө номер, телефон номер керек да, ансыз доступ кириш кыйын да, мүмкүн эмес. Ошондуктан жөнөкөй адамдар жасап атат же болбосо бир кичинекей бир эки адам отуруп алып жасап атат деген алысмын. Буга атайын бир команда кылып атаптыр, ошондой бир мындай күдөмүк ойлор болуп атат. Анан сотовый операторлор боюнча, чын айтканда, ал жагын мен мындай тагыраак азыр бир нерсе деп айта албайм, алар кантип алган жолунчу. Изилдесе, мындай изилдөө жүргүзсө, балким ачыкка чыгаттыр. Түшүнүктүү. Менин оюмча, жетиштүү эле болду окшойт. Жок, дагы бир кошумча суроо, Улан. Дагы кимдерден уктуң сен, бизге жакындардан? Примерно санын айта аласыңбы, канча адам? Себеп дегенде, бизде азыр ушундай маалымат бар: WhatsApp группалардын админдери жана Фейсбукта активдүү катышкандарды гана ушундай кылып атат, калгандарына тийишпей атат да, мындайча айткандачы. Мен өзүмдүн мындай эме боюнча ошол бир жети адам тегерегинде билем, алардыкы уже бузулуп, баягы иштебей калгандарынчы. Фейсбукта, Ватсапта, анан кийин эмеде, Инстаграмда бир эки адамдын профилине эме боюнчачы. Ватсапта кечээ, мисалы үчүн, биз турган группалардан биздин эле баягы адамдардын бири кайра бизди баарыбызды удалить этип чыккандар болгон да. Эми анда биз мындай себептери мындай болушун билген эмеспиз, ошондуктан так билгеним, мен билгеним, азыр ошол активный жети адамды билем. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Улан, дагы бир кошумча суроо да. Мындай эми эки үч адам менен байланышыбыз мүмкүн, бирок сенден да тактап сурап коеюн. Мага кечээ кечинде ушундай звонок болду, өзүбүздүн эле ичибиздеги адамдардан мындай звонок болду да: бизди ушинтип былтыры дагы атайын удалить эткен болчу, бирок мунусунда ошол чыккынчылар арабызга кирип алып, мындай ичибизде бир түшүнбөстүк болуп, бири бирибизге 2-3 сааттын ичинде аябай бир мындай ызы чуу болуп кетти да. Конфликт. Ошону сен мындай өзүң, орусча айтканда, подтверждать эте аласың да, сен деле башыңан өтө да бул нерсе, туурабы? Мен ошол сиздикин мындай айткан сөзүңө эмете алам, мындай далил катары ошол WhatsApp группалардан, мисалы үчүн, Фейсбукта деле группалар бар да. Ал жерде деле, мисалы үчүн, баягындай биздин колдоочулардын сүрөтүн же болбосо баягы рамкаларды коюп алып, мындай туура эмес нерселерди бөлүшүп аткандар болуп атат да. Эми ал, орусча айтканда, мындай диверсия сыяктуу да. Түшүндүм. Адамдардын арасында ырк кетирүү. Анан, мисалы үчүн, өзүбүздүн адамдар, мындай колдоп жүргөн адамдар деле ошондой публикацияларды көрүп, балким, ойлору өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ар кандай бир максаттар бар да, ошондой мындай туура. Түшүнүктүү. Шайлоо азыр жакындап калбадыбы? Менин жеке оюмча, бул шайлоо менен сөзсүз байланышкан. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Улан, сага чоң рахмат. Эме болсо, биз дагы байланышка чыгабыз. Кошумча жанагы эме, бул жерде бир кошумчалап коюш керек да. Негизи эле алгандачы, ошол эле ошо кирген адамдар бизде доступ болду да, WhatsApp группаларга, Фейсбукта доступ болду да, кирип, аны удалить этип көрүштү да. Алардын мисалында, мисалы үчүн, мындай бизде жашырып, мындай беките турган эч нерсе жок да, биздин колдоочуларда, башкалардачы. А эгер болсо, алар уже скриншот кылып, башка жактарга чыгармак. Ошондуктан бул жерде максат мындай болгону биздин ичибиздеги ырк кетирүү эле максаттарын кылып атышат да. А эгер биз бекитип, бир мындай туура эмес иштерди кылып атканыбызда, ал уже давно чыкмак да. Бизде андай бекитип жашыра турган негизи эч нерсе жок. Бирок жеке буюм, бул жеке аккаунт, ал жерде биздин үй бүлөбүз менен байланыштар бар, достор менен байланыш бар. Ошондуктан бул өтө мындай төмөн бир пласт кадам да. Бул кандай кадам десек болот? Мисалы, юридикалык жактан буга бир чара көрсөтүлүш керек да. Себеп дегенде, бул жеке аккаунт, буга эч кимдин, мындайча айтканда, Цукербергтинби же болбосо WhatsAppты основатель, ошолордун дагы укугу жок да, мындайча айткандачы. Жеке маалыматтар боюнча, негизинен алганда, сиз туура айтып атасыз, бул жеке маалыматтар мына кол тийбес катары эсептелет да. Соттун бир чечиминен кийин гана бир текшерүү алынышы мүмкүн да. Анан бул массалык түрдө, тем более баягы шайлоонун алдында негизги бир оппозициялык партиянын өкүлдөрүнө, активдүү өкүлдөрүнө ошондой ыкмалар менен ар кандай бир жеке маалыматтарына кол салуу, бул өтө чоң бир кылмыш болуп эсептелет. Ошондуктан эми өтө туура эмес кадам, бул класс кадам, өтө пас кеткендик болуп эсептелет. Мыйзамдуу жагынан караганда дагы, абийир жагынан караганда дагы бул негизинен эми көрүнгөн адам кыла албайт мунучу, атайын бир топ кылбаса эле. Нурбек, бүгүнкү жана кечээки болуп келген мындай маалыматтар боюнча кыскача өзүң айтып кетчи, анан биз мындай диалог кылалы. Бүгүнкү, кечээки маалыматтар боюнча айта турган болсок, мына баардыгыңыздар эле күбө болуп атасыздар. Группаларды талкалап кирип, ар кимдин номерлерин өзүнө каттап алып, сөккөнүн сөгүп, удалить эткенин удалить этип, баардыгын чаржайыт кылып атышат. Ошондойго туш келген биздин дагы эжекелерибиз бар, ыйлап чалып атышат. Анын туугандарын, тааныштарын баардыгын ар кандай жаман сөздөр менен сөгүп, удалить этип, анын атынан ушундай чара көрүшкөн да. Барбы ошонун кандайдыр скриншоттору же немелери барбы? Себеп дегенде, азыр билесиң да, тигилер айтат да. Ооба, эжекенин өзүнүн сүйлөп, ыйлап кайрылган менде голосовой бар. Эгерде көрүүчүлөр каалаймын же угамын десе, мен коюп берүүгө дагы даярмын, угузуп коюуга Азыр ушул ысыгында эле угузуп кетпейлиби, Нурбек, кандай дейсиң? Мүмкүнчүлүк бар да алдыңда. Атын атабай эле коелу, бирок аудиозаписини коюп берип койчу, суранычы. Азыр эгер угулуп аткан болсо, айтып коюңуздар. Угулуп атат. Нурбек, аябай Токтоп тур. начар сапатта угулуп атат. Токтот. Угулуп атабы сиздерге? Угулуп атат, бирок аябай начар сапатта. Азыр. Нурбек. Звугун көтөрүп коелу. Токтоп тур, токтоп тур. Нурбек, Асамидиндин сага азыр WhatsApp'ына жөнөтүп койчу, суранычы. Биз бияктан коюп берели. Жок, Телеграмда бул түз чыгып атпайбы. Мүмкүн болсо, мен сиздерге жөнөтөм. Жөнөтүп койчу анан. Коюп берсеңиздер дагы жакшыраак болот. Ооба, ошентеличи. Макул, Нурбек, сага чоң рахмат. Азыр биз мына түз силер менен түз байланышкандан кийин көрсөтөлү. Сен жиберип кое бер менин номериме, макул? Макул. Чоң рахмат сага маалымат үчүн. Байланышта болуп тур. Урматтуу мекендештер, азыр Асамидин кийинки балага, бул кийинки балабыз азыр мындай реалдуу өзүнө офистерге чейин барып, өзү териштиргенге аракет жасады эртеден бери. Ошонун өз оозунан угалы. Так, эми кандай кылып атат? Угулуп атабы? Ооба, угулуп атат. Менин сөзүмдү угуп атасызбы? Сөзүң угулуп атат, бирок эми жакшы болуп калды. Бир аз катып атты эле. Нуркан, айтсаң, эмне болду? Сен баягы паспортуңа регистрация болгон болчу да номериң, туурабы? Баягы взломать этилген номериң. Мына айтып берсең элге түшүнүктүү, кенен кылып. Тагыраак айтып бергенде, кеч саат 7 болчу. Мен жолдо кетип атканмын. Телефонду магазинге киргенде бир караганда бир группадан өзүм да чыгып кетиптирмин да, анан таң калып эле кеткем. 20 мүнөт, жарым саат жол жүрбөй эле кайра карасам, сим картам иштебей калыптыр. Связь бар жерде антенна чыкпайт менденчи. Анан WhatsAppка кирейин десем, WhatsApp'ыма кирбей калды. Сим карта алмаштырып интернет жандырсам деле WhatsAppка кирбейт. Анан эме башка жактан. Экинчи номерим бар эле Ошкага, Ошка номериме чалышты: «Сен Ватсаптан биздин баарыбызды удалить этип салдың дагы, группаны дагы өчүрүп салдың», — деп. Себеби мен азыр учурда Лейлектемин. Лейлектеги бүтүн Кыргызстан колдоочуларынын группалары бар эле, беш алты группасы, ар биринде 150, 200дөн ар кандай адамдар бар эле да. Кээ бирлеринде мен администратор элем, группаны мен ачкан болчумун, кээ бирлеринде жөн гана администратор болчумун да. Менин атымдан бирөө өчүргөн да. Демек, анан менин телефонумду бирөө взломать этип, өздөрүнө установка кылып алган да алар телефон номеримди. Бирок чындыгында телефон номер 5-6 жылдан бери колдоном, ал Билайндан өзүмдүн атыма, паспортума катталган. Мен кеч андан башка дагы өзүмдүн жеке иштерим менен жүрүп, эртең менен Билайндын кеңсесине келдим эртең менен. Макул, алар деле макул деди дагы, келиңиз, алмаштырып берели деп. Эми измена номер кылып, восстановление кылайын десем, такыр болбой койду. Өзү көрсөттү, үч төрт жолу кылды, болбой атат дейт. Анан 3 саат, 4 саат күтүп отурдум. Менден кийин киргендер тейлеп атты, алардыкын бат эле өзгөртүп берип атты өздөрүнөчү, а меники такыр болгон жок. Анан операторго байланыштым, болгон жок. Анан арыз жазып келип эдим, мошенничество, биздин атыбыздан башка бирөө взломать этип алды депчи. Номеримди взломать этип, өздөрүнө каттатып. А мен кийин номерге чалдым, 5-6 жолу чалганда уже гудок кетип атты, бирок эч ким албай атты да. Неме? Мендеги сим карта иштебейт номер, бирок алсам, гудок кетет. Аны башка бирөө өзүнө туташтырып алган. Билайн деле билбейт, биз билбейбиз, мындай кыла албайбыз, 3 күн күтөсүз, 3 күндөн кийин жообуңуз келет арызыңыздын деп, ушинтип эле халатный отношение кылып атат да. Ички иштер немесине арыз жазган жоксуңбу? Жок, ал жака жазган жокмун. Бул эле эмес, Facebook аккаунтумду, мессенджер, WhatsApp, үч номер менен төрт, бүт баарын эме кылып салган да. Алар ошол номериңе катталган болчу да? Номериме катталган болчу, баарын кирип, ошол жактан өчүрүп салыптыр. То есть мен кирбей турган болуп калдым да уже. Кайра паролдорун алмаштырып салган, башка номерге каттап коюптур. Жана карадым, башка бир башка номерге каттап коюптур. Түшүнүктүү. Ушундай тагыраак айтканда. Анан негизи Билайнга деле таң калдым. Алар деген өзүнүн клиентинин, өзүнүн абонентинин мындай укугун коргош керек негизи. Азыр андай болсо колдонуштун эле кереги жок болуп калат сим карталардын. Баардыгыңыздар тааныган кийинки дагы биздин түз эфирге чыгып, сиздердин убактыңыздарды бөлбөйлү. Азыр Кылыч Шанаев деген дагы биздин жигитибиз бар болчу, анын дагы соцсетке жазып чыкты, көрдүңүздөр. Ал дагы айтып атат, менин телефонумду дагы взломали деп. Мындайча айтканда, анын телефону дагы азыр башкаруусуз, өзү колдонбой атат. Бул бир. Экинчиси, бизде активдүү дагы Мирбек Мунарбек уулу дегенибиз бар. Ал дагы соцсеттерде аябай активдүү болгондуктан, анын дагы номерин жанакындай соцсеттерден бүт баарын удалить этип, тазалатып, азыр ал ошол Билайн, Ошка, кайсыл жерлерге офистерине барып чуркап жүрөт. Достор, кимге ишенебиз? Кимге ишенебиз? Убагында, Атамбаевдин убагында Абдил Сегизбаев айткан эле: УКМКнын жетекчиси менин телефонум прослушкада экен депчи. Бир жыл мурда урматтуу Садыр Жапаров айтты эле, менин Фейсбугумду взломать этип, андай мындай кылып атат депчи. Достор, эмне болдук биз? Биз ким болдук? Кимге ишенебиз, Асамиздин, айтчы? Эмне кылабыз? Мунун баары беспредел де. Мунун баары мыйзамсыздык, мыйзамды тебелеп тепсөө.